Кышкы биринчилиги орун алууда жана бүгүнкү күнгө каралган оюндагы Анадолу жакшы бир атаандаштан өттү. Айпаянтын ичине кирди жана сокку, гол! Ушул жерден ишенимдүү кирип барып ал жана өтүп барды. Дарбазачыдан өтө алган жок, эреже бузуу катталган жок. Топко ойноо жазылып турат, андыктан Азия гол менен. Ох, азыр болсо айпаянтын ичине барган топ дарбазадан орун алды. Бул жерде айпаянтын ичине кирип барып пас берди, сокку бир аз кошуналар. Ох, азыр чоң ката кетирди жана гол! Анадолу ошентип өздөрүнүн мүмкүнчүлүгүн колдонду. Пас, эми бул жактан сокку узатса болот. Оң бутуна топту алды дагы тепти, бийигирээк. Сол буту менен тышы көңүл буруу болсо, жакшы мамиле болсо, булардан арасынан албетте жакшы деңгээл. Сонун пас жана кандай керемет гол! Өтө жеңил. Мына дарбазачы, эки топ айырмасы жаралды. Дагы жарым саат бар. Ушул 1-3 менен беттеш жыйынтыкталат. Тез жардам унаасы жоктугуна байланыштуу азыр көпкө пауза болуп калды. Оюнчулар деле бир тердеп, кайра аба ырайына байланыштуу эми кайра муздап кала турган болсо, алардын ден соолугун дагы ойлош керек.